Эфирде Карачай Черкес Кырал телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун багалы жамагат. Радио берүүбүздү башлайбыз. Тауларыбызны койнунда орун алган тебердини арылуу өмүрлө өтсөле да бузулмай сакланады. Бурунгу ата-бабаларыбыз бу жерлерге шам теберди деп бош айтмагандылар. Хаваны кирсиздиги, тауладан аккан чокурак суулары мында жашаган адамланы саулукларына себептик этеди. Бүтөү жашоон чегетчи болуп ашырган темирланы кызыр 1941 жыл немесле ата журтубузга чапкан заманда Хызыр Украинада Киев шаһарыны катында аскер кулугун бардырганды. Алайда болгон каты урушлага кирип жаралы болгонуна да карамай күчлүү сермешеди. Сызрай шаһарда топчулукну эмда сапёр усталыкны бошаган жашны генерал Ватутин башчылык эткен 50-чи армияга жибередиле. Булайдан да Гитлерчили Шымал Кавказга айланганларында Хызырны таулу жаш болганын билип, 242-чи тау дивизияга иедиле. Алай була Хызыр Кавказ үчүн урушлага кереди. Ол кесини тууган жери үчүн каты казаватлада көп кере жигитликтеди. Новороссийск Табабара, Крымская, Киевская, Молдаванка, Баканск дагы да башкаланы азатлай, Кара теңизине жагасы була өтүп, Малая земляга жетеди. Таман шаһарга дери барып, алайда жаралы болсо да, госпиталдан кыска чыгып, Курский дуага киреди. 2 ноябрда 1943 жыл Хызыр 1-чи Украин фронт була Киевни азатларга атланады. Ол күнө аны анасын Уак Сабидова бирге 4 жашы да аскерде болганда да карамай Орто Азияны кум түздөрүнө ашырадылы. Арттан белгилүү болады Хызырны карнашлары Магомед була Истали Сталинград үчүн барган урушлада жан бергендери. Андан соң Саид да ауыр жаралы болуп үйүнө кайтады. Бу кыйынлыктан Хызырны хапары да болмаганды. Жигитче сермешкенди жаулабыла. 1944 жыл Австрияда оң ин башынан ауыр жаралы болады. Аны була госпиталга түшүп, хорлам күнгө анда түбейди. Хызырны ин башыны сүйеги жокту, аны ордуна темир салынып турады. Сейери неди десең, аңга да карамай, ол чалкы да чаларга, малга да карарга күрөшөдү. Азияга келгенинде анасы Аппак 1944 жыл авышканын биледи. Бек кыйналады. Алай эне эткен Урунуу жолда эгечи Айжарык була китче карнашлары жан калдырырга күрөшөдү. 1952 жыл Жуккаланы Буккай була үйдөгү курап, 2 жаш була бир кызны өстүрөдү. Бери кайткандан соң Тебердеде Кара заповедникте ишке кереди. Булайда Темирланы Хызырны ата жанынан да бир тарых хабар айта кетергезлийдик. Хызырны атасы Али Ильясны жашы Уллу окуу билими болгон патчах офицер Талай Георгий Крестлени кавалери патчах аскерде Эсаул чында кулдук эткенди. 1914 жыл биринчи бүтөө дүйнө казаватта, андан соң граждан казаватта болганды. Совет власт орун алгандан соң Али малчылыкта жерчиликте иштегенди. Алайя НКВДны кулдукчулары 1937 жылда репрессияга түшүрүп, аны да тутуп алып кетип хапарсыз этип коюдулар. Үйдегисине да ийгилик этпегендили, сабийлерин окурга да коймагандыла 4 класстан ары. Хызырны анасы Өздөлнаны Шахымны кызы Аппак 8 жаш була бир кызны Айжарыкна сыраганды. 4 жашы урушка кеткенди, калганлары була Орто Азияга көчүрүлүп, анда 1944 жыл ауруп авышканды. Алай болсо да сабийлерин жашар насыплары болор эди, сау калгандыла. Казаватны ветераны Курс тогайда каты сермешлеге кирген Темирланы Хызыр тууган журтунда көп иштегенди. Милletibizde Хызырча адамлар көп болсола, мындан деги мындан дарыу жашарык болур эдик. Заманла кете барсала, жашла өсө, туудукла жете келедиле. 9-чу майны байрамы була бүтөө казаватны ветеранларын, бүтөө милletibizni алгышлайбыз. Саулык эселлик тежейбиз.
көлде қаламанам қалай болур жазым ақыр письмома қалай сөйенсем сана да жүрек жарсын Betine kara penan tekenen Düşman o kacal tüberge Sağ o don koldan düşmedi cerge Varsa da hacal bir gene Özlay kalgan anaga Köpüler izni ellede Sen o tir gizne kalma oranda Sav kaykan dağa termine Atajur için köple helene Ana tabılmay tas kere Tezlik için cana yanadım Namuslu ölgen casinde Kulu kullandan bayrağın alıp Denlerin barırla elde Senem kengde kalamamam Alay bolur cazum Ahır pismoma kalay sığınsın Sana da jürek yarsın Ahır pismoma Радио берүүбүздү бардырабыз. Багалы радиого тыңдаучулар, биз берүүлөрүбүздү каулунда таулук карындашларыбыздын сүнөн хабар айткалай турабыз. Бүгүндө ал адамдардын бири Совет Союзунун жигити Умайлана Магометкеевдин жашы мухажирди. Ол 1922 жылда Огармал карда тууганды. Анда ол окуган школ энди анатын жүрөтөдү. 1944 жылдын апрель айында Одессаны жаудан азатлай 22 жыллык мухажир аскери бөлүмү була шаарга биринчи болуп киргенди. Ол батырлыгы үчүн Совет Союзунун жигити деген атка көргөзүлгөн эди. Алай 2-3 жыл алга март айда халкы көчүрүлүп, жигитлиги бир аз кечиккени үчүн мухажирге олат берилмей калады. 1945 жылда халкы көчүрүлгөндөн хабары болмой, тууган элине Огармал карга кайтады. Эли жамагаты жок, кысталып. Түп болгон журтлар көзү көрө турса да, бу ишке жүрөгү инанарга унамай, андан атланып Карачайга барады.
Хурзук деген элге сүйгөн кыз жашаган жерге кемни табарык эди. Аскети жаш андан Орто Азияга ашырылады. Не сагышыбла бара болур эди Совет Союзунун жигити ата журтунан сүрүлгөн халкыныздан. Не үчүн, ким үчүн кан төктүм дейми? Уруш жараларынан сау кутулган мухажир көчкүнчүлүк күйдүргөн жаралардан кутула алмады. 1948 жылда 26 жылы да толгунчу сүргүндө өлдү. Аллах жандет берсин. Мухажирни урушта эткен улуу жигитлигин крал 46 жылдан сонра аңлаганды. Аңлаганды да 1990 жылда Хорлам байрамыны ал күнүндө Совет Союзунун президенти Михаил Горбачевдун указы менен Умайланы Магометкериин жашы мухажирге урушта көргөткөн батырлыгы үчүн Совет Союзунун жигити деген ат аталады. Мухажир жигит улан болгонуча Фахмулу да жаш эди. МПГ-дери сакланган назмулары аңга шагаттыла. Көчкүнчүлүктө сүйгөн кызын издеп табарча мухажирге аллай оң чыкмады. Элден элге барыр эркинлиги жок эди. Сүйгөнүнө жолукмады. Назмусунда баям аңга айтыр сөздөрүндө жазганды. 1945 жылда Карачайга аталган назмусун окуюк. Карачайым ыйнагым, мен Кара таудан алайым, Карачай элге кайтырга. Унутуп койгон сунмагыз сизге бир жырчы кайтырга. Мен Карачайга барганма Хурзук элине карарга, айлана кетип калкыдым сени түшүмдө табарга. Ой Карачайым ыйнагым, кайыр кеткенсе үзүлүп, каярлада мен көрдүм жоготурларың тизилип. Хуна ташларың Карачай, мени көзүмө карайла. Мында өскөн дугум көз кызла энди кайда жашайла. Будай өсүүчү өзөндө кара чыгана кайнайды, атың тепсеүчү арбазда карт пари болуп жылайды. Ой Карачайым ыйнагым, мен сени кайда табайым? Көргөнмүсө деп базынып кимлеге калай сурайым. Бүгүнүм аман батканды, миңи таунуда артына, сизни ваманнан сүргөлле жашамасылла картына. Thank you.
kendim uruşta kayka olmazlar. Zıbır tombula sılavçu başıma. Atın aytıra kalan urunup tüz atlay carık tülle göç olsala tav köl cürekla kara çay oy ata curtum tav curtum alalla seni tamırın sen seneni aşkım umudum. Sen seneni aşkım umudum. Sen ne korkusun bağlarım. Oh, yeah.
болсун баалорум. Ой ата журтум тау журтум, алаулаа сени тамырым. Сен сенени ашык умутум, сенге кор болсун баалорум. Сен сенени ашык умутум, кызу отка салып темир төштө жазып биз корулан кылычны ишледик. Эйри кылыч кийди көргө тутуп мик, журтубузун жаклап күрөштүк. Келди огурлу ай, олайны атымай, табигат жаңырып кубанды. Колда жан кылычын көккө көпүрөтүп, жерни да көкнү да жасады. Орламыны салуту, байрамыны салуту, кош жан кылыч болдула көктө. Курч кылычта кайыпты кынына, дунияга мамырлык келтирет. Кимибиз темирчи, кимибиз чөгүшчү, болдук биз казават күлледе. Кылычны тутканла, урушта калганла, эстен кетмезле өмүрдө. Кылычны тутканла, урушта калганла, эстен кетмезле өмүрдө. Эстен кетмезле өмүрдө. Биз мунула бүгүнкү радио берүүбүздү кошайбыз. Аны бардырган Жанкөрдөн Токтор, звука режиссер Кобалланы Ансар. Эсен калыгыз.